Ассалам алейкум, туугандар! Сиздер үчүн мен жашаган айылда момундай таза кирпичтенби, блоктонбу салынган, картошкасы эгилген, банясы бар, терезелери пластик болгон ана ушундай үй сатууга чыкты, туугандар. Айылда алма өсөт, гиляс пышат, алыча, өзүнүн сарайы бар, 10 сотик жери бар. Могу жерде чоң сарайы бар, туугандар, мал кармаганга, мал байлаганга. Сарайы узун, чоң сарай, туугандар, узун чоң сарай. Мынакей, акылы даяр, малдарды алып келип камаса болот. Могу жерде төрт, беш, алты, нары жагында, ичкери жакта толтура местосы бар. Момундай кичинекей гаражы бар, мындай торпоктору бар. Бирок торпоктор уй менен кошо сатылбайт. Сарайдын узундугу, менимче, 15 метрдей бар, туугандар. Көргүлө, сарай мына десе, буну баня, бул баня, туугандар, банясы бар. Мынабу кичинекей сарайы бар. Могу жерде алма өсөт, туугандар. Мынакей, алма куюлуп, алма бериптир, көрдүңөрбү, туугандар? Ошо могу жерден үйдү көрсөтүп кетсек, үйдү азыр. Бул чоң үйдү экиге бөлүнгөн. Совет доорунда ушинтип бир аз экономика жагын ойлоп, мына жерден бир дубал эки үйгө болсун деп кош үй кылып койгон. Бирок ичи 60 квадраттай кенен квартира деп, үй деп, квартира деп аталат, бирок үй өзү, жер үй. Мынакей, банясы, мына иштей турган таза банясы бар. Азыр баня жагылып, от каланып турат, туугандар. Эми могу жерде огородун айтып кетсек, мына азыр июнь, 22-июнь, болгарский пышып жатат, мынакей, көрдүңөрбү? Сабиз тетигине болгарский турат, мына, туугандар. Мындай айтканда, бул баклажан, помидор пышыптыр, мына малина пышыптыр, туугандар. Үйдүн сыртынан көрсөк, акталган таза үй, туугандар. Азыр үйдүн ичине кирип көрсөтөм, туугандар, кухнясыны өзүнү. Бисмилла, туугандар, мынакей, бул кухня экен, мына дагы кухня экен. Мынакей, летний веранда деп айтылат бизде. Бул кире бериш, мындай калын, сапаттуу, заманбап эшиктер салынган экен, коюлган экен. Азыр эми үйдүн ичине кириш үчүн светти жандырабыз. Так, кухнянын светин жандырабыз. Так, и ванный комната, душевой комнаталарды жандырабыз, туугандар. Биягы туалет окшойт. Мынакей, кухнясы мен, кухнясы бул. Бул спальный комната, кире бериште отоплениясы батарея. Мындай киргенде, мынакей, туалети бар экен ичиде, мынакей, душевой кабина бар экен, мына Аристон бар экен, электролюкс, кир жуугуч машина. Бул коридор. Азыр эми залга киребиз, туугандар. Залдын ичини тартсак, свет. Мынакей, ичи, залдын ичи. Могу жерде бүт. Пластик терезелери бар экен, туугандар. Биягы огороддун бул бетинде картошка, дүйнөнүн картошкасы бар экен, туугандар. Дагы бир спальный кире кетсек, мынакей, дагы бир спальный. Спальныйде свети бар бекен? Свети бар окшойт. Мына жерде экен, азыр таппай койдум. Мейли, свет жок болсо дагы, туугандар, мынау экен окшойт. Дагы бир спальный комната бар экен, мынакей, терезеси пластик, таза, мындай бар экен, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр, өтө ыңгайлуу шарттары менен таза үй сатууга чыкты, туугандар, мен жашаган айылда. Мынакей, чоң кухня, чоң кухня экен. Бул жерде верандасы, баягы буга чейин тартканмын, көргүлө. Айтты, туугандар, сарайдын өтө чоң, узун сарайы бар. Мынакей, мындай айтканда, мына жерден биягы, менимче, бир 20 метр, 18 метрдей чыгат сарайы. Ичин бөлүктөрү бар, бөлүп бөлүп бөлүнгөн, туугандар. Вот мынакей, туугандар, двордо мына гилас пышайын деп калыптыр, көргүлө. Бүгүн 6-ай 22-күн. Лойо фасоль экендер. Алманы карагыла, куюлуп. Мына жер жаңгак, жер жаңгак экен. Мына дагы фасоль окшойт, туугандар. Дыйкандар билет эмне кылышты, карагыла, бир бош жер жок. Смородинаны карагыла. Ошол, туугандар, азыр, туугандар, бул үйдүн баасы 500 000. Эгерде кызыккандар болсо, чалгыла, сөзсүз бул үйдү баягы мат капиталга дагы алсаңыздар болот жана накталай акчага алсаңыздар болот, туугандар, жардам берем. Үй жакшы, көргүлө, чалгыла, WhatsApp номерди байлап койгонмун.